Урматтуу мекендештер, бүгүн менин баламдын бул о дүйнө салганына 10 күн өттү. Чубак ажы айтты эле да, 20 күндүк, 40 күндүк өткөрөлү дегенде, андай мусулманчылыкта жок деген да. Мен ошол принципке туруп, ислам динин өзүм карманганым үчүн балама мен азыр бир гана бата кылышым керек экен, садака иштерди кылышым керек экен. Ошон үчүн мен балама ушу дарак өстүрүппү, мөмө өстүрүппү, кайсы бир интернаттардыбы же бир окуу жайларынабы, керектүү болгон жерлерге ушу мөмө жемиштерди тиктирип, ошол мөмө жемишти жаш балдар жесе, ошонун сообу менин балама тийсин деп, суу чыкпаган жерлерге суу чыгарып, ушундай балама садага иштерди кылганга аракет кылып атам. Кайсы бир жерде көпүрө жок болсо, мүмкүн, ошол көпүрөнү салып берербиз. Аллахым ушул биз жасаган садага иштерин балама кабырын нурлуу кылып, кабыр азабынан сактап, фирдаус бейишине насип этсин деп, биз ушул 20 күндүк, 40 күндүк дегендерин жок кылып, алланын астында садага иштерин жүргүзө турган болдук.